Аллах момундардын мартабасын көтөрүүчү. Момундарда адам картайган сайын даражасы бийик болот. Айылда эң төрдө ким отурат дасторкондо? Аксакал отурат. Бул Аллах момундардын даражасын көтөргөнү. 90го чыккан аксакал төрдө отурат. Эмнеге? Аллах момундун даражасын көтөргөн. Картайган сайын биз аны ыззаттайбыз, сыйлайбыз. Ал эми капырларда картайган сайын никто болуп кете берет. Картайган сайын адам эч ким болбойт. Аллах момундардын мартабасын бийик кылуучу. Дүйнөдө дагы ата энени баласы эмне кылат? Баш үстүнө коюп сыйлайт, кадырлайт. Өзүнөн жашы чоңдорду эмне кылат? Урматтайт. Момундардын даражасын Аллах ушундай көтөрүп койгон. Апалардын таман астында бейиштеп, момун балдар, кыздар апаларын эмне кылышат? Кызмат кылып, дубаларын алышат. Аллах момундардын даражасын ушундай көтөргөн, бийик кылган. Аялдар күйөөлөрүнө жакшы, сылык, назик мамиле жасашат. Аллах момундардын даражасын ушундай бийик кылган. Аялдар күйөөлөрүнө итаат кылып, баш ийишет. Аллах момундардын даражасын ушундай көтөргөн. Бул дүйнөдө эле ар бир өкүмдарга, бийликтеги ар бир адамга баш ийүүнү Аллах Таала буйруган. Аллах ушундай момундардын даражасын бийик кылган да. Үйдө болсоң, атага баш ийесиң, мектепте болсоң, мугалимге баш ийесиң, жумушта болсоң, жумуш жетекчиге баш ийесиң, мечитте болсоң, имамда баш ийесиң, имамга, өлкөдө болсоң, өлкө башчыга баш ийесиң. Аллах ушинтип даражасын бийик кылган. Ал эми акыретте болсо, Аллах Таала момундарды бейиш менен сыйлап, даражасын бийик кылат. Бул Аллах Тааланын ар рафиу деген сыфаты. Андан кийин ал муиззу, сый урмат берүүчү, сый урмат берүүчү. Кээ бир адамдар ойлойт, жакшы, кымбат нерсең болсо, сыйлуу, урматтуу болосуң деп. Жок, Аллах бир адамга сый урмат берсе, анын кымбат буюму, машинеси, телефону, сааты, үйү, кийими кымбат болбосо дагы, Аллах адамдардын жүрөгүнө сый урматын салып коет, адамдар сыйлайт, кадырлайт. Азирет Билал радиаллаху анху ушунчалык сый урматтуу, кадыр барктуу, бай дагы эмес эле, падыша дагы эмес эле, араб дагы эмес эле, бирок Аллах даражасын ушунчалык бийик кылды, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын өмүр бойку азанчысы болду. Аллах ыззат берет, туугандар. Мындай деп түшүнбөш керек: менин кымбат телефонум болсо, элдер мени сыйлайт, о, сенин кымбат телефонуң бар экен деп, кымбат машинем болсо, о, бул бай экен, машинеси кымбат экен деп. Жок, адамга Аллах ыззат берет, сырткы нерселер эмес. Демек, сен телефонуң жок болсо, сен эч ким эмес экенсиң. Адамдын өзү ыззаттуу болуш керек. Ыззатты Аллах берет. Мисалы, жана эле айттык, жашы чоңоюп, 70, 80, 90го чыккан аксакалдардын кымбат телефону барбы? Жок. Алар эмнеге кадырлуу, барктуу? Аллах берген ал ыззатты. Ыззатты Аллах берет да. Ошон үчүн ал муиззу Аллахтын сыфаты, ыззат берүүчү. Ал музиллу, күнөөкөрлөрдү кор кылуучу. Канча кымбат буюмдары, нерселери, үйлөрү, машинелери, самолеттору болсо дагы, Аллах кордоп койгон, жүрөгүндө тынчтык жок. Ыймансыздын жүрөгүндө тынчтык болбойт, кыжалатчылык болот, дайыма коркуп жашайт, өлүп калсам эмне болот депчи. Ас-самиу, баарын угуучу. Аллах Таала ар бир адамдын ый дубасын, үнүн, сөзүн, сүйлөгөнүн, ар бир периштенин үнүн, дубасын, кайрылуусун Аллах Таала угуп турат, угуучу зат. Акырын сүйлөйсүңбү, катуу сүйлөйсүңбү, кыргызча сүйлөйсүңбү, англисче сүйлөйсүңбү, Аллах Таала баарын угуп турат. Ал басиру, баарын көрүүчү, баарын көрүп турат. Караңгы түн болсун, жарык күн болсун, жердин асты, жердин үстү, эмне кылса дагы, Аллах көрүп турат. Асмандарда, деңиздин астында эмнелер болуп жатканын Аллах баарын көрүп турат. Камералар турат деп адамдар кээ бир жерде этият кылышат, камера бар, камера бар деп. Камера баарын тарта албайт, дайыма тарта албайт. Өчүп калышы мүмкүн, бузулуп калышы мүмкүн, свет өчүп калышы мүмкүн. Эми мен түшүндүрөйүн дегеним, камеранын астында биз кандай жүрөбүз? Жөн, жакшы жүрөбүз. Эми Аллах бизди 24 саат көрүп, көзөмөлдөп турат го. Адам күнөө жасайт, эмнеге билесиңерби? Эч ким укпайт, эч ким билбейт, эч ким көрбөйт деп. А биз окуп чыктык: Аллах баарын билүүчү, баарын көрүүчү, баарын угуучу. Кантип күнөө жасайт адам? Ыйманы алсыз адам күнөө жасайт. Аллах Алим, баарын билип туруучу, Ал Басир, баарын көрүп туруучу, Ас Сами, баарын угуп туруучу деген ыйманы болгон адам күнөө жасабайт. Бир ууру, өзү кесиби ууру экен, баласын бир күн мечитке жөнөтөт: «Барып мечиттен сабак алып кел», — деп. Мечитке барса, устаз ошол күнү ушул сабак өтүп жаткан болот: «Аллах баарын көрүп турат», — деп. Үйүнө барганда, кечинде атасы баласын өзү менен чогуу алып барат уурулукка. Алып барып туруп, бир жерге отургузуп айтат: «Мен ушул үйгө кирип, бирдемке уурдап чыгамын, сен карап тур. Бирөө көрүп калган болсо, сен ышкырасың, экөөбүз качабыз», — дейт. «Болуптур», — дейт. Атасы үйгө киргенде баласы ышкырат. Ата артын карабай качат баласы чогуу. Үйгө жетип келгенде: «Балам, ким келип калды эле? Үйдүн ээси келип калдыбы, кошунасы көрүп калдыбы?» — десе, «Жок, ата, — дейт, — Аллах көрүп калды», — дейт. «Сен жашынып түндө киргениң менен Аллах көрүп турат го, ата», — дейт. Баласынын ушул сөзү менен атасы ошол күндөн баштап уурулукту токтотот. Аллах көрүп турса, уурулук кылып эмне кереги бар деп. Жок, адам ыйманы алсыздыктан уурулук кылат, бирөөдүн акысын жейт, калп айтат, укпайт деп, билбейт деп. Бул ыйман келимелери, бул Аллахтын сыфаты дедик биз, Аллахтын көркөм сыфаттары. Ал Алим, баарын билүүчү, Ас Сами, баарын угуучу, Ал Басиру, баарын көрүүчү. Эми, пожалуйста, күнөө кылып көр. Күнөө кылса болот, кайсыл күнөөнү кылса болот, бирок Аллах көрбөй турган, билбей турган, укпай турган жерге барып кылса болот. Андай жер барбы? Жок да. Ошондуктан иман болуш керек: Аллах көрүп турат, угуп турат, билип турат. Ал Хакиму, чечим чыгаруучу. Бүгүн күн ысык болобу, суук болобу, ким канча жашайт, ким качан өлөт, кайсыл нерсенин баасы канча болот, чечим чыгаруучу Аллах болот. Адамдар жасабайт аны. Чын, тааныш тууган финансисттер болсо, банкирлер болсо, ошо финансовый сферада жүргөн, биржаны жакшы түшүнгөндөр болсо, бир сурап көрсөңөр, кантип баалар көтөрүлүп кетет? Эч ким билбейт, эч ким билбейт баалар кантип көтөрүлүп кетет. Бул ойлойт, алар көтөрдү, ал ойлойт, бул көтөрдү. Мындай бир организация жок, ар бир нерсеге баа коюп чыга турганчы. Базарга бир эле барсаң, картошканын баасы 10 сом, бир эле барсаң, 50 сом. Кантип көтөрүлүп кетти баа? Же соодагерлер кеңешип алып көтөрүп коюшту? Чечим Аллахтан чыгат. Ким бай болот, ким кедей болот. Ошого бир макал дагы бар, аталарыбыздын айткан акыл насаат сөз дагы бар: «Чуркаган калат, буйруган алат», — деп. Аллах чечим чыгарат, ошол болот. Ошого ыраазы болуш керек. Эми кара, чечим чыгаруучу дедиби, ошонун кийин эле адам ойлойт да: эми Аллах бир нерсени чечим чыгарып койсо, ошол бизге кыйын болсо. Ал Адлу, адилеттүү. Коркпогула, чечим чыгарууда адилеттүү чечим чыгарат. Сен жакшы адам болсоң, эч качан Аллах Таала сага жаман адамды учуратпайт. Сен жакшы киши болсоң, Аллах сага башыңа бале алып келбейт эч качан. Аллах кандай чечим чыгарса, адилеттүү чечим чыгарат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: «Инналлаха ла янзуру ила суварикум». ولا إلى أموالكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. Аллах Таала силердин түсүңөргө, келбетиңерге жана силердин байлыгыңарга карабайт. Аллах Таала силердин жүрөгүңөргө жана жасаган ишиңерге карайт. Мааниси, бул адам кандай болуу керек? Бир адамга бир акыбал, бир чечим чыгаруу үчүн анын байлыгын, бийлигин, сулуулугун карап чечим чыгарбайт. Анын жүрөгүндөгү ишенимин, жасаган ишин карап туруп чечим чыгарат. Жакшы иш — жакшы чечим, жаман иш — жаман чечим. Асманга таш ыргытсаң, башыңа таш тиет, асманга гүл ыргытсаң, башыңа гүл түшөт. إن خيرا فخير وإن شرا فشر. Жакшылык кылсаң, жакшылык көрөсүң. Акын дагы айткан: жакшылык кылсаң, жакшылык көрөсүң, жамандык кылсаң, жамандык. Ишенбесең, кылып көр, бейиш дагы бар, тозок дагы бар, ишенбесең, өлүп көр деген. Бар бекен бейиш, жок бекен бейиш деп ишенбей, өлүп текшерип көрөйүнчү десең, бул чоң риск, бул кайтып келе албайсың да. Ошон үчүн риск кылбаш керек. Эмне кылыш керек? Ишениш керек. Жакшылык кылсаң, жакшылык көрөсүң. Албетте, жакшылык бул кайтат, сөзсүз кайтат. Жакшылык кылган мусулман эмес, капыр болсо дагы, ошол жакшылыгы кайтат. Ошого адамдын ниети, ою, сөзү, пикири, пейили тунук, таза болуш керек, жакшы болуш керек. Аллах адилеттүү чечим чыгарат да. Сен бирөөгө жакшылык кааласаң, сенин башыңа бале келбейт. Сага дагы жакшылык каалагандарды Аллах Таала жаратат. Бирөөнү айыгып кетсин, оорубасын десең, ошол жакшылыкты Аллах сага дагы берет. Бул Аллахтын сыфаты. Биз ушуга ыйман келтиришибиз керек. Адилеттүү. Ал-Латифу, сырларды билүүчү. Ар бир адам жүрөгүндө эч кимге айтпай турган сырлар бар го. Секрет. Айтчы десе, жок, айта албайм. Ошол сырлардын баарын Аллах билет. Биздин жүрөктөгү сырларды да Аллах билет. Бүткүл дүйнөдөгү сырларды Аллах билет. Көптөгөн нерселерди элдер билбей калып кетет го ошол бойдон эле. Ошол сырларды Аллах билет. Мисалы, адамдар космоско учуп бардыбы, барбадыбы? Кээ бирөөлөр барды, кээ бирөөлөр барбады. Бул секрет да, Аллах билет. Жер тоголокпу же түзбү? Талашкыла. Жарым дүйнө тоголок десе, жарым дүйнө түз. Секрет. Түзбү, тоголокпу? Аллах билет. Мунун сырын Аллах билет. Дүйнөдөгү сырларды Аллах билет. Дүйнөдө көп сырдуу нерселер бар. Ар бир адам жашоосунда көп сырдуу нерселер бар. Баардык секреттерди Аллах билет. Ал Хабиру, ар бир нерседен кабардар. Ким эмне кылмакчы? Ким эмне кылып келди? Ким эмне кылып жүрөт? Баардыгын Аллах билет. Мына, сырларды Аллах билет дедик го. Кайсыл тоодун ичинде эмне бар, кайсыл деңиздин астында эмне бар? Бизге сыр да. Биз билбейбиз. Тоолордун астында эмне бар, нелер бар? Асмандардын үстүндө эмнелер бар? Жылдыздардын ичинде эмнелер бар? Ай эмнеден жаралган, күн эмнеден жаралган? Ошол сырларды Аллах өзү билет жана ар бир нерседен кабардар. Бүт нерсени билет. Бардык нерседен. Биз жүрөктү Аллахтын кудуретинен таасирлендирели. Бүгүн каяктагы бир нерселерден жүрөктү таасирлендирип жүрөбүз. Искусственный интеллект деген чыгып тур, баарын билет экен. Светти өчүрүп кой. Искусственный интеллектиң эмне болуп кетет? Свет деле, интернет деле өчүрүп кой. Искусственный интеллекттин ИИ боюнча эле калып кетет да. Аллах берген натуральный интеллект бар го. Натуральный интеллект искусственный интеллекттен миң эсе, миллион эсе артык. Силердин араңарда эң жашы чоң ким? Балдардын арасында. Сиз туруңузчу. Бою узунураак экен, жашы чоң окшойт. Канча жаштасыз? 21. Кара. Мен азыр бир суроо берем. Ошол суроого колдон келишинче бат жооп бересиз. Атыңыз ким? Мухаммад Юсуф. Сиз жашооңузда бактылуусузбу? Жоопко канча убакыт кетти? 5 секунд кеткен жок, 3 секунд кетти, туурабы? Эми бул суроого «Мен бактылуумун» деп жооп берди. 21 жылдык жашоосун 3 секундтун ичинде таразалап, жоопту тарс чыгарды. Искусственный интеллект болсо, бул кишинин 21 жылдык жашоосун изилдеп, качан таяк жеген, качан манты жеген, качан акча тапкан, качан акча жоголткон, ошолордун баарын иликтеп туруп, анан таразалап, проценттеп, канча процент жакшы ситуация, канча процент жаман ситуация, канча ыйлаган, канча күлгөн, баарын салыштырып, Аллах буюрса, 1-2 айда жооп берет эле да. Мына искусственный интеллект менен натуральный интеллекттин айырмасы: 3 секундта жооп берди. Мен ушул сурооду 70ке чыккан адамга, аксакалга, аталар келип сабакка келет го, 70 жашар аксакалга суроо бердим. 70 жашар аксакал 1 секундта жооп берди. Эми 70 жылдык өмүрдү иликтеп чыгыш үчүн искусственный интеллектке канча убакыт керек эле? Ошон үчүн таң калбагыла бул нерселерден. Бүгүнкү күндө отуруңуз, технология өнүккөн, адам өнүккөн эмес. Адам өнүккөн эмес. Караңыз, свет эле өчүрүп калса, самолет дагы учпайт. Интернет эле өчүп калса, самолет дагы учпайт, больница дагы иштебейт, милиция дагы иштебейт, светофор дагы иштебейт. Биз жөн эле бири бирибизди карап отура беребиз. Аэропорттогулар аэропортто калып кетет, вокзалдагылар вокзалда калып кетет, көчөдөгүлөр пробка болуп көчөдө калып кетет, больницадагылар ошол бойдон калып кетет, колунда скальпели менен, вилкасы менен. Эмне кылабыз? Эмне кылабыз? Бүгүн адам өнүккөн доор эмес, технология өнүккөн. И технология дагы ушунчалык опасный өнүккөн, бир кнопка менен нөлгө түшүп кала турган деңгээлде өнүккөн да. Кытайдагы дубал, билесиңерби, узундугу канча километр? Канча километр? 5000 километр. Ошол дубалды адамдар салышкан, кылымдардан бери турат. Канча кылым салышкан өзү. Мына өнүккөн доор ушул да, технология. Андалуста, Андалус, Испанияда Куртаба деген жер бар. Куртаба деген жерде мечит бар. Мечит азыр 2025-жылы болсо, 711-жылы курулган. Быйыл мен ошол мечитти, ошол жерди көзүм менен барып көрүп келдим. Таштан курулган, таштан 50 000 адам бата турган мечит курулган. Эми анын технологиясын карасаң, бүгүнкү архитекторлор акыл эси жетпейт, кантип жасаган депчи. Потолокто ушунчалык узор, 50 000 адам бата турган жердин потологунун бир жердин узору, дизайны экинчи жерге окшобойт да. Азыр копия кылып эле чыгара берет, натяжной потолок копия. Атайын бирден бирден көрүп чыктым. Бир бул дизайн бул дизайнга окшобойт, бул дизайн бул дизайнга окшобойт. Ичинде 800 түркүгү бар, таштан жасалган. Ушундай жасалган, кошулган жери билинбейт да. Бийик, 10 метрлик түркүк, таштан. Эмне менен жасаган аны? Адамдар ошондой өнүккөн да, архитекторлор өнүккөн доор ошол эле. Пирамиданы го айтпаса деле болот. Азыркыга чейин адамдар баш катырып, мынча миллион ташты каяктан алып келди, кантип аларды бири биринин үстүнө ушундай тизди? Шпаклевкасы жок, цементи жок, эчтекеси жок, кылымдардан бери, 3000 жылдан бери турат. Адам өнүккөн. Абу Али ибн Сина, медицинанын атасы, ошол доордо ойлоп чыккан доктурлардын инструменти бүгүн дагы ошол эле, андан кошумча болгон жок. Ошол скальпель, ошол отжим, ошол шприц, ошолор. Бул техникалар, бул жабдыктар ошол кылымдарда ойлоп чыккан. Имам Ал Бейруни жазган астрономияны бүгүн ошону эле окуп атышат. Өнүккөн доор ошол эле да. Имам Ал Жабир жазган алгебраны бүгүн ошону эле окуп атышат да. Бүгүн биз өнүккөн эмеспиз, адамдар өнүккөн эмес. Адамдар бүгүн биз иштетпей койдук, эчтекени иштетпей койдук. Мектепте 11 жыл окуйбуз, анан базарда соода кылып жаткан адамга 145 сомго буюм алып, 200 сом берсең, 200 сом минус 100, а мен сизге 55 сом беришим керек экен деп мени иштетпейбиз да бизчи. Калькуляторуң жок болсо, эмне кыласың сен? Бирөөгө 75 сомдук буюм алып, 100 сом берсем, 100 сом минус 75, ха, 25 сом. Мени иштетпей койгонбуз да. Ушунчалык багып, бул мени бар го, бага берип, бага берип, мени жедирип, ичирип, эс алдырып, таптаза бойдон коюп койгонбуз да. Өскөн биздин мээлерибиз ноль пробег да, масловый турат. Өнүгүү доор эмес азыр. Техника, технология өнүккөн да, машинелер, түрдүү телефондор, сааттар, гаджеттер өнүккөн. Биз ошого айтпаш керек. Азыр эми өнүккөн доордо ким өнүктү, эмне өнүктү? Бир өнүккөн адамды айткыла, ушундай иш кылды бул адам. Жок. Кимди карасаң эле Гуглда жүрөт. Кимди карасаң, Google эмне? Бир программа. Бүткүл дүйнөдөгү адамдардын пикирин, жазган статьяларын чогултуп кое турган бир программа. Калппы, жалганбы, айырмасы жок. Мисалы, мышык дедиң, мышык тууралуу сен бир статья жазган, бул бир статья жазган, ошол экөөңөрдү кошуп койгон. Мага мышык тууралуу керек болсо, мен мышык деп жазсам, экөөңөрдү чыгарып берет да. Бул туурабы, калппы, билбейм. Сен тамашалап эле жазып кой, мышык, беш буту бар деп жазып кой, ошону да чыгарат. Чын. А адамдын бардыгы ошого, сага ишенбейт, мага ишенбейт, атасына ишенбейт, ошого ишенет. Өнүккөн доор эмес бүгүн. Ар бир нерседен кабардар бул Аллах. Искусственный интеллектти жасаган адамды жараткан Аллах. Ошого мен айтайын дегеним, бул нерселерден ва деп таасирленип кетпегиле, адам өзү өнүгүш керек. Адамдын өзү өнүгүүсү керек. Өзү кадыр барктуу, ыззат урматтуу, сыйлуу, өзү сырдуу, өзү колунан бир иш келген адам болуш керек. Технология эмес, сен. Ар бир адам, ар бир кесипте. Бүгүн архитекторлор дагы компьютерден отуруп чийип, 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 чийип коет, болду. Эскилердин курган имараттарын кара, кылымдардан бери турат, эчтеке болбойт. Жер титирейби, ал калтырайбы жер, кар жаайбы, жамгыр жаайбы, башка имараттар түздөлүп кетип атат, бирок кылымдардан бери курулган имараттар ошол бойдон да. Баргыла, Бухара, Самаркандта көргүлө имараттарды, Италиядагы имараттарды көргүлө, кыйшык турат мунара. Физика боюнча кулап түшүш керек. Бул физикага да баш ийбейт эч ким, кыйшык турат ошол кылымдардан бери. Эмнеге кулабайт? Себеби архитекторлор мээси менен жасаган, анычы компьютер менен жасаган жок. Мурда баш менен жасайт эле. Эмнеге мечиттин үстү мындай, үстү купол? Эмнеге? Бул мечит болсун, алыстан көрүнсүн үчүн, макул. Бирок бунун максаты вентиляция бул. Ушул мечитке кай жерден бир жерден шамал кирсе, келип туруп ошол жерден айланып туруп жаман абаны алып чыгып кетет. Бул вентиляция. Кылымдардан мурда ушуну жасаган. Азыр вентиляция, охо, ушу мечитти вентиляция кылыш үчүн архитектор чакырсаң, так, сизден 5 миллион сом кетет экен, биз трубаларды тартабыз, анын ичине толтура труба болот, 15 мотор коебуз. Мына вентиляция. Бир, экинчиси акустика бул. Үн ошол жерден айланып, жаңырып, мечитте артында отурган адамдарга чейин угулуп барат. Кооздук менен биргеликте. Ушуну архитектура десе болот. Мен бир жерде бир мечит көрдүм. Өтө эски мечит экен, 100 жыл, эң азы 100 жыл болгон. Элдер басып баратып эле карасаң, жерде мындай ушул нулевой уровень деп айтылат. Жерде бир айдын сүрөтү турат да, ай, жылдыз. Анан жакындап барсам, мечит жердин астында. 30 метр лестница менен түшөсүң ылдыйга, ошол жерде мечит. Ошол жерде даратканасы дагы бар, туалети дагы бар, гусул жууна турган жери дагы бар. Ошонун суусу каяка кетет? 100 жыл мурда насос балан түгүн жок эле, ошонун суусун кете турган технология жасаган да архитекторлор. Ажыга, умрага барып калсаңар, Мадинада көрөсүңөр, Меккеде, Минада акведук деген бир система бар, билесиңер. Суу жок жерге суу бар жерден суу алып келүү. 80 километр Таифтен Минага суу алып келген акведук менен. Акведук дегени ушундай бир лотокторду жасайт эле таштан, анын уровени ушун километрлеген акведуктар бар. Италияда, Меккеде архитекторлор жасаган, ушундай баш иштеткен. Бухарадагы мечиттер бир жылы өтө катуу жер титирөө болуп, үйлөр кулап кетип, мечиттер, медреселер кулабайт. Текшерип көрсө, имараттын астына фундамент куйгандан мурда анын астына камыш койгон экен. Камыш, камышты билесиңерби? Камыш деген нерсе бул чирибейт экен да, кылымдар турса дагычы. Анан ал жумшак болуп туруп, мына амортизация берип турат экен да. Мына технология. Мунун атын технология десе болот да. Мунун атын адамдар өнүккөн десе болот да. Азыр биз эмне өнүктүк биз? Бир кагаз калем берип койсо колубузга, жаз десем, эмнени жазайын дейсиң. Бир нерсе тууралуу жаза албайбыз, билбейбиз. Дароо эле Гуглдан сурайт, дароо эле Гуглдан сурайт. Кыргызстан тууралуу бир нерсе жаз, жаза албайбыз. Бүт маалыматтарыбыз телефонубуздун ичинде. Башыбыз боп бош. Ошого адам өнүгүш керек, адам. Ошого окуш керек, түшүнүш керек, эстеш керек. Жаттаган нерсесин эске тутуу керек. Ар бир нерсеге кызыгып, ошонун түпкү маңызына, маанисине жетүүгө аракет жасаш керек. Европалык бир кыз дүйнөлүк жар салып: «Кытайлар, силер таяк менен, мындай эки таякча менен тамак жейсиңер, канча деген дарактарды жок кылып жатасыңар, ошону токтоткула, дүйнөлүк мен үнүмдү бүткүл дүйнө уксун», — дегенде, бир кытай айтат: «Кечирип коесуз, мектепте ошол сабакта жок болсоңуз керек. Биз тамак жеген таякчаларды бамбуктан жасайбыз. Бамбук дегени бир күндө 5 сантиметр өсөт. Бизде ал деген толуп жаткан толгон токой. Бирок сиз жана колдонуп жаткан салфеткаларыңыз, дарат кагаздарыңыз ошол дарактан жасалат. Сиз ошону колдонбой коюңуз», — деген экен да. Адам кичине акылды иштетиш керек, мээни иштетүү үйрөнүш керек да, мээничи иштетип, түз жака, туура жака. Биз иштетпейбиз. Мисалы, мен дайыма айтам, нан жапкан тандырда нан жапкан набайлар бар го, кандай устазы үйрөткөн болсо, ошондой нан жабат, ушундай нан жабып берет. Бүгүн жедиң, жедиң, жебедиң, эртеси күнү таш болуп калат да. Ошол ойлоп, түнү менен жатып өнүгүп, бир нанды башкача кылайын, чоң нан, кичинекей нан, жаш балдарга нан, май нан, анан айран кошуп нан, күрүч кошуп нан, мисалы, жүгөрү кошуп нан, сахар кошуп нан, түрдүү. Жок, андайга башын оорутпайт. Ал ошол камыр кылып туруп, чылап туруп, тапа уруп туруп сага сатат да. Жөн эле мисалы, эмнеге нанбай өнүкпөйт, набайчы өнүкпөйт, өнүктүрөйүн дебейт ушуну? Төрт бурчтук нан жасайын, узун нан жасайын. Жок, кереги жок ага. Кичине өнүксө болот го. Мисалы, базарда картошка саткан адам, эмнеге ошол картошка саткан адам өнүкпөйт? Кантип ошол турган жеринде кышында башына жамгыр, кар түшсө, бир салафан тартып коет, жазында ысык күн тийип туруп, картошкалары бузулуп калат. Ошол кичине ойлонуп, баш жүгүртүп, ой жүгүртүп, жазуулар жазып, картошка палан түкүн, картошканы түрдүү кылып, 100 граммдан баштап туруп 10 килограммга чейин пакеттеп коюп, түрдүү картошка: бул кайнатканга, бул куурганга, бул пюре кылганга, бул кактаганга, бул таланчыга, бул түшкүнчөгө. Картошка түрү менен, картошка жөнүндө илим алып, окуп, картошка эмнеге пайдасы бар, түрү картошканын. Жок, кереги жок. Ошол бойдон алсаң мына, албасаң, пожалуйста, проходите дальше. Ошол өнүгүү, ар бир адамдын өз багытында өнүгүү аракетин жасаш керек. Ар бир адам. Дыйкан эмнеге өнүкпөйт? Себеби биз эч качан. Акылды иштетпейбиз да, ачууну иштетебиз. Дыйканга мурап суу бербей койсо, мурап менен барып жакалашат. Бирок өзү ошол сууну алып туруп, канткенде аз суу менен көп ишимди бүтүрүп алам, ойломой жок. Изилдейли ошону, баш жүгүртөлү. Салих пайгамбардын доорунда дыйкандар Нил дарыясынын суусун жетинчи кабатка чыгарган. Жетинчи кабат, жети кабаттуу дыйканчылык кылышкан да, жер аз болгондончу. Бир жер, эки, үстүңкү кабатка суу сактап, ошол суу капельный орошение менен астыңкы алты кабатты сугарып турган. Алты кабат жерде, мисалы, 1 гектар жерде 6 гектар кылып алышып, ошол жерден түшүм алышкан кавми Салих. Эмнеге өнүкпөйт адам, дыйкан эмнеге өнүкпөйт? Себеби бүгүнкү күндө биз токтогонбуз да, кереги жок мага деп. Кой баккан ошол кой багат, ошол 40 кой, 15 жылдан бери ошол 40 кой көбөйтүүдүн оюн кылбайт, башка бирөөдөн кочкор алып келүү, башка жок, ошол бойдон тура. Кичине ойлосун, баш иштетип, бирөөдүн, башка бирөөнүн коюна кошуп көрөйүн, башка бирөөнүн кочкорунан алып көрөйүн, өзүм дүкөн башка бирөөгө алып барайын, башка жерге алып барып жуундуруп көрөйүн. Бир өзгөртүү киргизгибиз келбейт, өнүккүбүз келбейт такырчы. Ар бир адам өз багытында өнүгүш керек, күндө өнүгүш керек, жөн эле отура бербеш керек да. Жөн эле отура берсек, эмне болот? Жалко да, муну мээ иштелбей калып кетет да. Өзү и так эле 2% иштейт, кээ бирлердики 3, кээ бирлердики 4%. 2% иштегени ушу жеген, жатканга эле жетет да. Биздики ошончо эле. 3% иштегени туалетке да барып келейин дейт да, эми ушул жерде болбойт экен, туалетке да барып. Ошо биздики 3% иштейт. Билесиңерби, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдыкы канча пайыз иштеген мээси? 100% иштеген. 100% мээси иштеген адамдын айткандарын кылбай атабыз да. Ошого өнүгүү любой сферада. Аллах Таала ар бир нерседен кабардар. Мен ушул жерден баштадым эле сөздү. Дүйнөдө жасалган бир нерселерден таасирленбегиле. Аллахтын кудуретинен таасирленгиле. Ал Халим, пенделерине жакшы, жумшактык кылуучу. Ара Аллах Таала бизге кандай жакшы, жумшак мамиле жасайт. Калп айтсак дагы, тилибизди кесип албайт. Кечке чейин көзүбүздү сактабасак деле, көзүбүздү сокур кылып койбойт. Бул жумшак мамиле бул. Канча күнөө кылса деле адам, Аллах Таала үн чыкпайт, тийишпейт. Жашоо берет, өмүр берет, рызкы берет, акча берет, байлык берет, машина берет. Бул Аллах Тааланын. Адам андай кыла албайсың. Бирөө сени айтканын кылбай эле жүрө берсе, сен ага күндө торт алып берсең, болобу ошондой? Айтсаң, кылбайт, бирок сен мороженое алып бересиң, торт алып бересиң, күндө шоколад алып бересиң, беш бармак жасап берип атасың күндө. Бирок айтканыңды кылбайт, секунд сайын жасабайт да. Адам андай жасай албайт. Атасы дагы андай жасай албайт, апасы дагы андай жасай албайт. Бирок Аллах пенделерине ушундай жумшак мамиле жасайт. Адам күнөө жасап жүрсө дагы, Аллах Таала бере берет. Бир күн келип калар, бир күн кайтып калар деп. Пенделерине жумшак мамиле жасоочу. Ал Азиму, өтө улуу зат. Аллах Таала улуулардын улуусу. Эң улуу, эң чоң Аллах.